Кайра качпа. Қаныбек таң ата Көксуыны кечип өйүзүнө чыкты. Жайдын кыска түнүндө жолсуз жерлер менен мындай жол жүрүү аттын кыйындыгы менен жүргүнчүнүн талбагандыгына байланышты. Элдин баардыгы небак жайлоого чыгып кетишкен. Адалдуудан түгү жок кедейлер дагы ар кимден унаа сурап келип, бөксө жайлоолорго чыгып кетишкен. Ак жал чаалыгып Каныбек чарчады. Кандай болсо да атын тоюнтуп, от жагып, эт бышырып жеш Каныбекке зарыл болду. Калың токойду аралап барып, буйгаттуу бурулуш ачыкка түшүп, ак жалды отко коюп, оттук жагып отундун куусунан сындырып от жакты. Бөктөрүн чөгүндөгү бөксөлөнгөн козунун этинен алып отко салды. Аккан суу шарылдап, жаккан от алоолонуп балбылдап, оттогу эт чыжылдады. Соккон желге токойдун башы теңселип, түрдүү түмөн чөптөр сеңселди. Алда кимди кунттуктагандай канаттуулар түркүм сонун күүгө салып сайрашты. Бутунда чокой, башында тери малакай, үстүндө жамачылуу кызыл чапаны бар, узун бойлуу ак сакал чал келип, Каныбектин аркасына тура калды. Чалдын көрүнүшү табышмак. Боюна, бүткөн келбетине, мүчөсүнө көрүнгөн сөөлөтүнө караганда бай сыяктанат. Үстүндөгү кийимине караганда алда кандай кул сыяктанат. Чалдын катарына кемпири келип тура калганда, унчукпа дегенсип, чал кемпирине эрдин тиштеп койду. Кемпирдин көрүнүшү дагы чалдан калышпайт, бирок бири 25-теги уулуттан бетер, бири 18-теги келинден бетер зың-кыя кыйшайышып туруштары таң каларлык. Каныбек суунун шарылдап, оттун чатырлап күйүшүнөн улам, аркасында турган кемпир менен чалды сезбеди. Оттогу этти оңдоп коюп, белиндеги комузун алып, көкөй кесини чертти. Көкөй кесини чертип болуп, отту ичкерилештирип, этти оңдоп коюп, кайра качпа деген күүнү чертти. Кээде колун каттуу шилтеп, комузунун капкагын шакылдатып, кээде ортону менен такылдатып, башын чулгуп көкүрөгүн көтөрө керип, анда-санда илгери отулгандай мойнун чулгуп, ыкыс берип, ойку кайкы куултуп, түркүм пору менен чертүүдө. Кемпир чалдын көздөрүнүн жашы тыйылып, көңүлдөрү көтөрүлүп, көздөрүнүн кычыктарындагы жашты сүртүнүшүп, бирине бири карап жылмая, кайра тартпай жоого кирип бара жаткан эрлерди көздөрүнө элестетишти. Каныбек комузун чертип болуп, оң жагына коеюн дегенде, "Бали, рахмат балам", деди чал. Каныбек комузун жерге коюп, бара жаткан калоо менен катып калды. Артынан кууй келип аңдып турган көп элди көзүнө элестетти, бирок чал тарапка бурулуп карабай туруп, "Сиз кимсиз?" "Мен ушул жерликмин, балам. Черткен күүлөрүңө рахмат", деп чал оң тарабына олтурду. "Мурунку күүңө улай ыйладык. Кийинкисине кайраттандык садаган", деп кемпир Каныбектин сол тарабына келип олтурду. Адегенде чалдын үнү чыкты эле, андан кийин кемпирдин үнү чыкты. Дагы экөө карап турат болду экен, деген ой менен Каныбек акырын артына бурулуп карады. Бирок кемпир чалдан башка эч ким көзүнө көрүнбөдү. Чал менен кемпир унчукпады. Каныбек да кайрып сөз айтпады. Тек кемпир чалдын көрүнүшүнө карап туруп, эчен түркүм ойго кетти. Бул кандайча кемпир чал? Бул тегеректе айыл же адам жок эле го? Демек бул экөө кайдан чыга калды? Же алдагандай көзгө көрүнө турган бирдемеби? Же жомоктогу айтылган жез тумшуктарбы? Же болбосо жапай адамдарбы? Жок, жапай адам болсо жылаңач болот эле го. Эгер жез тумшук болсо, тумшугу жана тырмактары жез болот дечи эле го, деп Каныбек акырын алдыртан тигилердин колу буттарын карады. Бирок бул экөөнүн көрүнүшү жана колу башы кадимки адамдардыкы. Каныбек көпкө чейин карап турду да, "Үйүңүздөр кайда?" "Үйүбүз ушул токойдун четиндеги чоң кыштоодо. Эртең менен тышка чыга калсак, ушул жерден бурулдап түтүн чыгып жатканынан ким болду экен деп кемпирим экөөбүз басып келдик, балам." "Чочуба", деди чал, мээримдүү көрүнүшүн жайдарланта. "Ушул жерде турасыздарбы?" "Ооба. Кандайча? Элдин баардыгы жайлоого чыгып кетсе, силердин бул жерде олтурушуңар кандай?" Балам, ал жагын териштирип эмне кыласың? Биздин жайды сен сураба, биз айтпайлы", деп чал үшкүрүнүп койду. Каныбек дагы көпкө чейин унчукпады. Оттогу этти алып, күйүгүн кырып, алдын өзү ооз тийип, кемпир менен чалга эки чоң кесим этти жүргүмдөп кесип берди эле, "Рахмат балам, орозобуз", деп жешпеди. "Кана балам, сен өзүң жайыңды айтчы. Атыңа карасам ашкан байдын уулу сыяктанасың. Кийимиңе карасам байдын көрөр көз жылкычысы сыяктанасың. Ал эми эт кесип олтурган бычагыңа караганда койчуга окшойсуң. Ат чарчатып,
түн қатышына қарасақ қачып келе жатқан адамға ұқсайсың балам, деді шал. Қаныбек шалдың қырақылығына қуанғандай қарап тұрды да, рас, тауып айттыңыз ақсақал. Башында қойчу елем, азыр жылқычымын. Ошол қойчу кезімде Жапек деген досымдан ушул кездикти алдым эле. Өзүм улуу чаттыкмын. Бир тайдын күчүн сурап мына бул алайдагы эжеме бардым эле. Эжем тайдын күчүн бергин десе, жезден бербей койду. Ошол жездеме эрегишип, атын уурдап минип качып келе жатам деп күлүп койду. Баса, Акчал деген күлүк атын минип Айдарбек татканын кулу качты деди эле. Кармалыптырбы? Деди кемпир. Каныбек кемпирге жалт карап турду да, аны кайдан уктуңуз? Мурдагы түнү кечинде ошол качкан кулду кууп жүрөбүз дешип, 30дай адам келип ар кайсы суудагы айылга чыгып кетишти, деди чал. Жок, кармала элек, деп Каныбек чукулгана кайрып жооп берди. Акырын алдырдан Акчалды карады эле, талдын далдаасында оттоп турганын көрдү. Балам, жакшы сөзүң бар экен. Бирок жанагы эже жездеңдин бар же жоктугуна ишенүү кыйын, деди чал, малдашын оңдон олтуруп. Ишениңиз аксакал, деп Каныбек күлүп койду. Эмесе жездең ашкан акмак экен. Ошол жездеңди бийлей албаган эжең дагы акмак экен, деп улутунуп койду. Туура айтасың Агышка, деп кемпир дагы чалдын сөзүн жактады. Каныбек кайрып сөз айтпады. Айтууга ыңгайлуу сөз да таппады. Ошондуктан бышкан эттен кесип жеп, калпы чыккан кишиче төмөн карап гана олтура берди. Эже жездеңдин акмак деген сөзүмдүн чындыгы бар балам. Айткан кебиңе черткен күүңө, боюңдагы жигиттик келбетиңе караганда көк ирим көлдөй, туулгалуу ак жайсаң, чоң канжыга шок кол деген жигит көрүнөсүң балам. Көк ирим көлдөй деген жигит башына тоо түшсө чымындай көрүп, чымын консо тоодой көрүп, көздөгөн максатын кыябына келмейинче баардык азап менен тозокко чыдап, көлдүн ириминдей көгөрүп, кегин ичке түйүп, көлөйүп жүрө берет. Туулгалуу ак жайсаң деген жигит башына туулга, боюна соот кийгенсип, бирөө таяктаса көтөрүп, бирөөнү таяктаса өлтүрүп коет. Андай жигит акын, ар өнөргө жакын болот. Андай акын, ар өнөргө жакын жигиттин айылдагы койчу колоң, айрыкча кыз кыркын, келин кесектер жакшы көрөт, деди чал. Каныбек чалдын даанышмандыгына алды менен таңданып олтурса да, акыркы сөзүнө кубангандай күлүп жиберди. Ботом чал, сенин айтканың туура чыгып калды көрүнөт. Бул балам күлүп жиберди, деп кемпир күлдү. Абышка кемпирине карап күлгөндө, экөө алмак салмак карап Каныбек да күлдү. Чоң канжыга шок кол деген жигит көздөгөн максатына жетүү үчүн көп урунуп беринет. Жел учурган камгактай көпкө соктугат. Эби келген жерде эр өлтүрүүдөн дагы кайра тартпайт. Ошондуктан шок кол делинет, бирок андай жигиттин келечеги кеңири болот. Жашында берсин мээнетти, карыганда берсин дөөлөттү деген макалдай келечекте көздөгөнүңө жетип көңүлүң баспай койбойт. Акыры олжолуу болот. Ошондуктан чоң канчыга делинет. Мына, жалгыз башыңда эр жигиттин 3 белгиси бар экен балам. Сендей жигитке тайдын күчүн эмес, айгыр үйүрү жылкы берсе дагы аздык кылат. Жетим менен жесирдин, бечара менен момундун намысы үчүн күрөшүн, кекенгенден кекти алуу сендей жигиттин гана колунан келет. Ошондуктан эжең менен жездеңдин акмак экен дедим, балам. Бирок баятан берки кылыгыңа караганда эже жездең турсун эчтемең жок кул көрүнөсүң балам, деди чал. Ырас эле, деп кемпир дагы шыпшынып койду. Каныбек уялып кызарып кетти. Кулду кул десе өлгүсү келет, бийди кул десе күлкүсү келет деген макалды эсине алып уялган жок. Чал өзүнүн даанышмандыгы аркасында жашырылган сырын билип олтурганына, жана жолойдун осуяты эсине түшө калгандыгыттан уялды. Кемпир Каныбектин уялганын сезе коюп, уялбаса дагы, мен күң өзү кул, деп күлүп койду. Көпкө чейин Каныбек унчукпай турду да, кандайча себеп менен мени кул дедиңиз ата? Ким билет балам. Этти кыя кеспей туура кестиң. Чоң кесип аз чайнап жуттуң. Эт жеп жатканда эки жакты караган жоксуң. Баятан берки малдашың 3 котордуң. Кездигиңди өтүгүңө аарчыдың. Мен сүйлөп жатканда төмөн карап олтурдуң. Ошондуктан чүйгүндө эт кесип жебеген, малдаш урунуп көнбөгөн, бычагын майлыкка аарчып көрбөгөн, жакшы сөздү угууга жайбаракаттык болбой, жашынан кул болуп курсагы тойбой, көрүнгөндүн заардуу тили менен шумурай жемесин көп угуп, жер карамыраак өсүп калган экен го деп айта салдым.
Balkim meniki tuura emes çıgar balam, dep jılmayıp koydu. Jok ata, tuura. Çoň ata, çoň enem kul eken, dep Kanybek külüp koydu. Orozobuz dep ot kobuşkan etten jebe koygonduktan kozunun içek kardın, mayların jana töşün kempir çalga berip, oğuz açarda bışırıp jеңizdir, dedi Kanybek. Kempir çal alkay jünüp kalıştı. Kanybek azıraak arkasынан erçi bastı da, ata, asımыңыз kim? Eldin bardygy jaylawga getkende, bul jerde olturuşuňuzdu manysy kanday? Emne, karalaşar bala çakaňyz jok bile. Balam, menin aty jönümdi surap emne kılasyň? Men aty jönümdi aýtsam özüm ıylaýym, özüme goşulup kempirim da ıylaýdy. Ekөөbüzgө goşulup balkim sen da ıylarsyň dep çal burulup jönüp kaldy. Oy çal, ıyman ıssyk, tüsü jyly bala eken. Şagyn syndyrbaý aýtyp ber, ыйласа ыйларбыз. Ыйлabay jürdük bele. Kataldy, kargışdy ukbay jürdük bele. Je kandy jaşdy, aş orduna jutbay jürdük bele. Kel, aýtyp ber. Üýge barganda emne kılat elek? Ermekdeşip biraz olturaly, dedi kempir. Janagy arpanın arasındagy çöptü julsakpy dedim ele. Erteň jularбыз, dep kempir kolundagy etlerin çıgaçka ildi. Kanybek akçaldy sugaryp kayra tuşlap otko koydu da kempir çaldın ortasına gelip olturdu. Balam. Tigi kempir 80'din 8'inde, kempirden men 8 yaş uluğumun. Köptü görbey gösen bolboy, süylebey çeçen bolboyt degen. Oşunçalyk köp jaşagan adam dalaydy görüp, dalaydy ugup, dalaydın içinden çıkkany bilersin. Kana eme, uqqandan aýtaýynby je görgönden aýtaýynby dep çal Kanybekке karady. Uqqandyn uçurtması köbrөөk bolçu ele. Körgönden aýtyňyz dep Kanybek jaýdarlandy. Öz başman ötkörgönden aýtaýynby je başынан ötkörgöndörünkinden aýtaýynby? Uqquluktuu bolsun desiňiz, alış koruş kılıp aýtyňyz. Tuura aýtatsa dagaň, dep kempir kuwandy. İlgeri bardın kolunda bar eken da joktun kolunda jok eken. Oşondo ele kırgol kızıl eken da kuyruğu uzun eken dep çal külüp koymoktop moýnun götörüp turgan kırgoldun korozun Kanybekке görsetdi. Ağıras ele, dep Kanybek kolun götörüp koygondo koroz uça kaçtı. Oşondo ele börüler börtkön, tülküler jortkon, kuzgundar korkuldap jorular tarpaňdygan zaman eken. Keçe men atqa çabap jürgen kezimde bizdin ayıl ıssyk köldün başı küngöy tarapta. El arası jokerçilik bolgonduktan okton kaçkan giyiktey köçögono jürgen uwak. Al gezde bul gezdegidey egin egip dıykançılık kıluu gayda. Köçü jetip küjürmöndük kılgandar topuga, kalpakka gına çenep egin egişet. Oşonu dagı öz uwagynda oruwal alışpay, jaanга kaltırıp, malga jegizip, maldan kalganın tüzöňrөөк jerge salıp alıp, kırmandın ortasına mamı kağıp, buka ögüz uy torpoktordun oğuzun taňyp alıp, opko baylap bastıra turgan. Anda aşkan dıykan gına kurjun gözü eginege turgan. Kolunda barlar kurjundap talkanın gamdap, semiz жылkı soydurup etin mayda tuuratıp, anı ayabay kurgatıp gülazık kamdaydı. Gülazıkka küçü gelbegender talkanın kamdap, talkanı joktor körüngөнгө malay bolup kızmat tappagany arkimden talkan surap күн ötköröt. Eger joo gelip kalsa bayağı kamdagan tamagın alıp başka mülkün taştap bet algan jagına kaça beret. Al gezde bul gezdegidey köp orup, otun suusun kamdap kışka kamını gayda. Baylar жылkısın tetigi tekes, kıyas, ak terek, kök terek, kürkürö, künös, 3 moýunta, 3 kayıngdy, жылgys, çıbır degen jerlerge barıp kıştatıp kele turgan. Anda örttüň, muz arttık jana tekestik kalmaktar menen kırgızdardın arası tınç bolgonduktan mal otorlotup bargandarga tiyişpey turgan. Orto çabarlar maldarın küngöylötüp, arık toruguna kardy küröp, çöp julup beret. Eger katkalan kara jut bolup kalsa, bardyk malının tersin sıyırıp ala turgan. Jıl kaytadık jıldızdan, tebetey giydik kunduzdan, temteyip nege ayrıldık kölde jatkan kırgızdan, tebeteydin töbesi üykü menen çoktoduk, kündüz uçpay tüngө uçkan ükülörge okşoduk. Жылkı bak dep çıgardı, jılas bolgon tekesti, je tüşübüzdü görbödük, ak mangdayluu, suluu seketdi. Alaygır menen saykaldı, aşıp tüştük muzartka. Ölbüsöp bir gün bararbız altını mıylap közün kızartpa, dep malay bolup жылkı bagıp jürgen жылkıçılar ırdaşar ele dep çal aytkanda, ozzon kıldabay kal dese dep kempiri ottu görüksötö Kanybekке külüp jiberdi.
Жаш бала менен сырдашып олтурсам, ырдабаймынбы деп чал күлдү да, ал кезде көлдүн эки аягын сарбагыштар жердеп турган. Сарбагышты ормон, бугуну балбай бийлеп, элди койчо имерип короого жаткырып, үркүткөн жылкыдай кууп жүргөн учурлары. Бул эки элдин арасы тынч эмес. Бирин-бири чаап алып турган кездери. Ал чатактын башы ормон менен балбайдын орто ат туусунан чыгат. Үч бай соорун Ташбулак, бир бетеге бир шыбак деп, ормон ошол 3 бай соорун Ташбулакты жердеп туруп, эки ак суунун ортосуна үйтүктүрүп, 30 таман ордо салып, 20-дан 40 киши алып, казанга күңдү отунга кулду коюп, бир күң, бир кулду, эки кысырак бээни бир кара төөнү байгесине коюп, ордо атышат экен. Ормон төрөгелди үмөт аалысын баш кылып, 20 чертмек жалат. Балбай болсо ырайым шана козубек чүйдү, кереч, ногой, өмүрдү баштап 20 киши алат. Мелдеш 3 күнгө созулат. Бирок балбай тарап уттуруп жиберип, жалгыз чоконго таянат. Баты, биштиң чейтмекчи келбей калыпты. Уйкашат кылсаңыз, ошо чейтмекчинин алды шеак кандай болот экен деп балбай ормондон уруксат сурайт. Мейлиң чулдурум. Арманың калбасын, бирок ал адамың келгенче аш тамак сенин мойнуңда чулдурум, дейт ормон. Балбай кошат менен чүдүйдү чаптырып, жетөгүздөн Чыймыл деген чертмекчини алдырып келет. Каным, жалгыз чокон калган экен. Макул десеңиз чүкөнү бүт салдырыңыз. Жалгыз чокон менен алып кетсем, мөөрөй биздики болсун. Ала албай калсам сиздики болсун, дейт Чыймыл. Жалгыз чокон менен 40тын учу чүкөнү кайдан алсын деген ой менен ормон макул болот. Чыймыл бир атып, ордо бузуп, чүкө чыгарып, экинчисинде тооруп ичке түшөт. Чертип жатканда оң бармагы жарылып кетет. Ханым, бармагым жарылып кетти. Ордо кам болуп, оюн жыды боло турган болду. Макул десеңиз ат которуп минейин деп Чыймыл улуксат сурайт. Өнөрүң болсо көрсөт деп ормон уруксат берет. Чыймыл оң колу менен жердеги томпойду алып, чөнтөгүнө салып, сол колу менен сол чөнтөгүнөн сол томпой алып, чүкөнү каны менен бүт чертип кетет. Бирок арык белек башынан өтмө катар сөөк болсо да, ич өрүктүнүн кыштоосунда, көкөк улусундун жаздоосунда, Каркыранын жайлоосунда, Кызыл Кыянын карагайына кызыгып, бугуларды багындыруунун амалын таппай жүргөн ормон шылтоого шыйкоо кылып, уттурган мөөрөйүн бербей чатак ушундан башталат. Мына ошондогу болгон бир кыз менен күйөөнүн башынан өткөргөн окуясын сомолоп айтып берейин балам, деп чал терең улутунуп койду да, күйөө 25-те, кыз 18-де. Кыздын аты Урум, күйөөсүнүн аты Турум экен. Урум менен Турум аталары өз оокаты өздөрүнө жетишкен чарбадар адамдар балдар болот. Урум менен Турум төрөлө электеле бел куда болуп жүрүшкөн экен. Кийин Урум менен Турум чоңойгондо түндүк көтөрүп той жасайт. Бир өргөөнү көтөрүп, желиккен уландар, желденген кыз келиндер чогулуп оюн салат. Оюнда олтургандар эт жеп болгондон кийин камчыны таянып, колдон өтмөй, коюн тебиш, калмак алыш, шакек тиштетмей, дагы толуп жаткан оюндарды ойноп, аягы калмакча бийге токтотушту. Доргу менен таргынды чакыргыла, калмакча бийлеп берсин дешип, оюнда олтургандардын баардыгы чуулдашты. Доргу чарчы бойлуу сулууча келген кара тору жигит, жашы 20-дан ашып калган. Таргын болсо 20-га чыга элек, кызыл чырай, ак куба, ичке бойлуу, как элес, көзү карагаттай, чачы кундуздай сулуу келин. Экөө тең калмак. 6 жылдан бери экөө тең кул, күң болуп, Чомобайдын үйүндө жүрө турган. Баштарында балакай, буттарында чокой, беттери туурулуп, колдору кесилип кеткен. Бирок 6 жылдан бери кыргыз ичинде жүрүшсө да, өздөрүнүн кайбир адаттарын коюшкан эмес. Доргу саламды дайым калмакча айта турган. Экөө тең күлүңдөп тыштан кирип келе, "Абрибанти" дешти. Доргудан жообун үйрөнүп алгандар "Мендибанти" деп коюшту. Комузчу калмакча күүнү черте баштаганда экөө тең токтон албай бийлей башташты. "Ой чиркин, таргын бийлейт эле го, карачы кемпир. Ошолор азыр болуп жаткансып көз алдыма элестегенин карачы" деп чал тунжурай калды. Кемпир болсо эмне үчүндүр көзүнүн жашын кылгыртып, терең ойдо. Каныбек улутунуп койду. Ошентип таргын менен доргу бийлеп жатканда жоо келди деген чуу чыкты. "Ал, кимге ким карап, кимге ким кайрылат? Ата балага, бала атага карабай эл кым-куут болду." Оюндагы уландар, келин кыздар эшикти кептеп, эки босогону сындырышты. Эреги тараптан олтургандардан жол тийбей, төр жакта олтургандар чыга албай шык алып калды. Аңгыча болбой үйдү тегеректеп,
жоо үйдү сындырып жиберишти. Чыга албай калган 7-8 кыз, келин, 5-6 уландар колго түштү. Колго түшкөн уландарды уруп, келиндерди кекетип, кыздарды кыйкыртып, колдорун аркаларына байлашты да койчо имерип айдашты. Урум менен Турумдун ата-энелерин ошол жерде жайлашты. Байланган музоо мөөрөп, иттер улуп, эңкейген кемпир-чалдар бешиктеги балдар ыйлап, айыл арасы чууга толду. Кыйынсынган азаматтар, чыйраксынган келин-кыздар жоого каршы турам деп, түпөктүү найза түткүсүндө кетип, кыйылган гүлдөй соолуду. Ооба, дал ошондой болду. Кан селдей акты. Кыйлалары жан бере албай кыйкырып жатты. Мал таланып, айыл бүт чабылды. Жортуулчулардын көксөгөн олжосу табылды. Колго тийген малдары, туткун болгон жандары аттын өмгөгүнө салып айдап, жортуулчулар кайра кайтышты. Киндик кан төгүлүп, кир жуулган жер калды. Каран түшкөн айыл, жетим жесир караманча эл калды. Колго түшкөн туткундар бирин-бири бел кылды. Бирок көздөрүнүн жашы сел. Курбу курдаштарынын алдында жаркырап жайнап баш кошобузго дешкен Урум менен Турумда колго түшкөн кыргыйдай туткундардын арасында желе тартты. Келе жатты. Ал кезде Кокон хандыгы жүрүп жаткан кез. Кудаяр хан хан болду. Пишпекке Рахматулла келди. Рахматулланын жөөкөрү, найза сайып мылтыгатар нөөкөрү бар эле. Баардык олпоңду Кудаяр ханга төлөйбүз деген кабардын жайылганына көп болгон. Бирок Кудаяр хандын кандыгы же Рахматулланын жардыгын көрбөй турганбыз. Олпоң деген олпоңуна жыл маалында бир алып турду. Кой оозунан чөө албаган момундардын мойнуна ол чойтуп олпоңду салып турду. Ал убакта шарият айткан молдо, такыбалап намаз окуган сопулар жок эле. Кечээ гана Кокон хандыгы жүрө баштагандан тартып соода кылып келишкен. Өзбек, тажик жана Ауганстандан намаз окууну үйрөнө башташты. Анда эмне, эл эчтемени билбей турган. Кийинчерээк гана ала чапан кийип, ак урганды кожо деп, башына селде чалынганды молду деп айта баштады. Алык салык берип, арыз арманды Кудаяр ханга даттайсыңар деп эл арасында айтыла турган. Бирок иш айтылгандай болуп чыкпады. Ормун менен Балбайдын ортосундагы чатак күчалды. Момундарды боздотуп түйшүккө салды. Бул жөнүндө Кудаяр хандын кымындай жардык болбоду. Эл баштаган эрлердин, кол баштаган баатырлардын, Кокон тыйын жыйнаган байлардын эшигинде өгөнгө байланган козудай, бөрүгө байланган улактай болуп, кул күңдөр көбөйдү. Кулдар куурап, күңдөр сыздап, ит менен бирге ирегеден жугунду ичип, көрүнгөндө жатып күн көрө турган. Кээ күнү эчтеме жок, тиштердин кирин соруп, тамактан таш жалак калышат. Урум менен Турум соога болуп, Кан Жантайдын колуна түшкөн. Жантайдын отунун алып, отун жагып, малын багып, жумушун кылып, 30 чакты кул, күң бар. Урум Турумдар менен колго түшкөн Ай Толкундун, Алтынай Чомобайдын Аккуу деген 2 кызы бар эле. Чомобай 60 атка өртүк чаптырып, арага элчи салып, кызы Аккууну алып кетти. Өртүктөн тартуу тартары жок жана күчү келбегендердин балдары кул, күң болуп кала берди. Алтынайдын сулуулугуна кызыгып, Жантай менен Үмөтаалы жакын тууганын Надыр деген чалга алып берген. Ой, чиркин-ай, не деген кыз, не деген сулуу эле. Андай сулуу чыкпас, Алтынай. Алтынай дегенчелик бар эле да. Жаңы туулган ай эле. Мойну коюп, бою жаш балаты, акча жүзүн нур чалып, бетинин оту алмадай болуп нурданып, кара көздөрү ойноктогон, кырдач мурун, калем каштуу, күлүмсүрөгөн кең маңдай эле. Ал Турум менен Урумду чакырып тамак берип олтуруп, Турум менен Урум кул болду. Алтынай чалга тийип күң болду деп, Алтынай көзүнүн жашын кылгыртып калар эле. Күндөрдөн күн өттү. Балбай ормондун колуна түштү. Экинчи мага каршы чабуул жасагыс кылып, жүрөгүн өлтүрөм деп, Ормон Балбайдын кулагын кесип, жыл маалына чейин орго салып, анан кое берди. Бирок Балбайдын жүрөгү өлмөк турсун өчөгүшүп, каршылыгы күчөдү. Кийинки жылы Ормон чабуулга барып колго түштү. Колго түшкөн жеринде Ормонду Балбай өлтүрүп койду. Ормондун кунун алам деп барып, Төрөгелди колго түштү. Балбай Төрөгелдинин бутун 3 сындырып, көчкөндө көк букага жайдак мингизип, жаанда койдун арасында жаткырып жүрүп, 1 жылдан кийин кое берет. Төрөгелди келгенден кийин кол курап барып, Балбайдын элинин бир четинен чаап, өлтүргөнүн өлтүрүп, өлтүрбөгөнүн кул кылып алып кетишти. Ошондо Алтынайдын агасы Мамбеттин башын кесип, Надыр чал байланып келип, "О, Алтынай, бери чык. Мына бул башты тааныйсыңбы? Менин ушул эрдигиме эмне бересиң?" деп агасынын башын Алтынайдын алдына таштайт.
Алтынай ағасының башын қарап тұрып, таныбадым. 12 айры бұғуы десем, чағырмақ екен. Анын эмнесине мактандың? Тоодой болгон орманыңдың кунуна төрөгелди барып, көк буканы алып келди эле, сен эми барып бир чагырмактын башын кесип келдиң бе? Мындай ерлигиңди кан жантайың менен үмүт алың айт. Эби келсе ерлигиңди билсе, балким сүйүнчүңө эмнелерди берет деп, Алтынай агасына ыйлабай кашкайып тура калды. Бул шерменде биздин бетибизге көө жапты деп, үмүт алы менен Жантай Алтынайды кыйнап өлтүрүштү. Деди да чал кимгедир боору ачыгандай көзүн жашылдантып, уурттарын былкылдатып токтой калды. Ой жүзү каралар. Кана талаш тартышканы эмне деп Каныбек көздөрүн жайната карап чалга карай комдонду. Балам. Ордодон чатак чыгарышып, канга тойгон дөбөттөй кабышып, бирин-бири чаап, бечара карыпты жетим менен жесирди зарлантып, момундардын башын кесип, өз билгендерин кылып жүргөн көпкөн иттерди эмне талашты десе болот деп, чал сакал мурутун сылап койду. Кемпир көзүнөн буурчактап аккан жашын сүртө ак жалга карады. Балам, алар эмне кылбады? Ормон менен Балбайдын кылганын айтпай эле, кыздарынын кылганын айтайын. Үмүт алы менен Жантайдын 13-14 чыгып калышкан кыздары бар эле. Экөө куурчак ойноп олтуруп, менин курчагым уул, сенин курчагың кыз. Экөөбүз куда бололу, сен куурчак кызыңды менин куурчак уулума бер деп Үмүт алынын кызы айтат. Буга Жантайдын кызы макул болот. Куурчак кыздын калыңына Үмүт алынын кызы 6 атан төө берет. Жантайдын кызы куурчак кызына жаңы өргөө жасап, көчкөндө төөсүн комдоп, өрөөздө үйүн оңдоп, кыз күйөөмдүн үстүнө чаң жугузбай багып кагып жүрсүн деп, Жантайдын кызы куурчак кызына урум менен турумду баштап 6 кул жумшап берди. Чиркин кол, чиркин күң. Неге мынча кор болдук? Адам эмес куурчакка кул болдук деп, кул күңдөр ыйлап, Жантайдын эшигинен Үмүт алынын эшигине барды. Күндөрдүн бир күнүндө Жантай агалары Таштанбектин ашын бермекчи болду. Таштанбектин ашына кошумча делинип, түтүн эмес түндүккө бир тайдан эл береси болду. Малдуулар малынан берди, малы жоктор күчүн сатып, жалданып берди. Ашка келген конок милдети бүтүн элдин мойнуна түштү. Таштанбектин ашына ат башы, нарын, алай, анжиян, ысык көл айланасы жана казактардан дагы көп эл келди. Чүйдүн башы желаргыга байге сайып, атты бурданадан кое бере турган болушту. Кыскартып эле, бир жагын айтсаң боло, бул бала ат чабышты көрбөй жүрдү дейсиңби? Деди кемпир. Макул байбиче, деди да чал тунжурап терең ойго кетти. Нарындыктар, баш байгени ээледиңер. Арпа менен Аксайды аралаш жайлаганга караганда туулган элек, кыз алып кыз беришкенге караганда өтмө катар сөөгө элек. Жоо болбосоң жоолашып ал, соорунчу болсоң доолашып ал деген. Биздин алайлык агайлардын соорундун дурустап бергиле деп бир чал бастырып келди. Бул чал алайдын элин ары бери айдаган Алымбек татка менен үзөңгү жолдош болуп жүргөн Эши деген киши эле. Кокуй, бул уяттуу адамга 2 жылкы бир кул бир күн бергиле деп аты чыккан адам соорун үлөштүрүп жатканына кубаныч билдиргендей жылмайып койду. Кулдардын баардыгы кимибизди алаар экен дегенсишип, бирин-бири карашты да кабактарын салып төмөн карашты. Болду, мына бул экөөнү алайын. Экөө тең иштерман эмнелер көрүнөт деп урум менен турумду Эши чал алайга алып келди. Ошол күндөрү ушул күнгө чейин Эши чалга жана анын балдарына кул, күң болуп, кайгы черин ичке толгон, тарткан азап тордугу аз калуу мөңгүдөй болгон, урум менен турум биз балам деп алда кандай терең сырдуу муңайыш менен үшкүрө чал Каныбекке карады. Каныбек көпкө чейин башын чайкап, кабагын чытып, тишин тишине басып, кычыратып турду да, шун заман алда кандай кайгылуу кубат пайда болгонсуп, чалдын сакал муруту тикеленип, эриндери кыбырап, алкымдары былкылдап, колдору калтырап, дем алышы буулугуп, көзүнө жаш пайда болду. Небактан бери ыйлап олтурган кемпир үшкүрө башын көтөрүп, өзүнчө оокат кыл деп, кожоюндарыбыздын азаттык бергенине быйыл 3 жыл болду. 3 жылдан бери жайлоого чыга албайбыз. Бир азыраак арпа айдап алып, ошону менен жан сактап келе жаткан болобуз балам, деп жашын сүрттү. Балаңыздар жок беле, деп Каныбек аянычтуу үнүн чыгарганда, жалгыз эркек балабыз бар эле. 9 жашка толгондо Эши чалдын ашы берилип, баш байгеге сайылып, улуу чаттык Шамырбек татканын аты чыгып, ошол алып кеткен, деди чал.
Kanыбектин жүрөгү туйлап, көзү алайып, өңү кумсара түштү. Ассагайым не болду, садаган? Dedi кемпир. Каныбек экөөнө алмак салмак карап туруп, балаңыздын аты ким эле? Сансыз эле. Бирок 10 жылдан бери эч кабары жок болуп кетти. Балким каза тапса керек, деп чал алдыңкы эрдин кесе тиштеп улутуна жаштуу көзүн тунжуратты. Каныбектин бүткөн бою дүрүлдөп, эки кулагы чуулдап, көздөрү тумандап, аскалуу тоолор бирине бири кагышып, жер титиреп жаткандай боло түштү да, эрдин бекем тиштеп төмөн карады. Бала боор эт менен тең деген эмеспи, садаган. Бирөөнүн колунда кул болуп жүрсө дагы, сансызым аман жүрөр бекен деп тилек кылам. Балаң сансызга кезиктим. Келиниңдин аты Ажар экен. Ажардын Каныбек аттуу 5 жашар эркек баласы бар экен деп, мындан 15 жыл мурун ушул жерден бирөө айтып келди эле. Эми эч даректери жок. Өз балам сансыздын бетинен өбө албасам дагы, ошол жалгызымдын туягы, жалгыз Каныбегимди көрөр бекенмин деймин деп кемпир дагы ыйлап жиберди. Каныбек эч сөз айтпады. Алкымы буулуп, көз кычыктары жашка жуулуп, эрдин кесе тиштеп турганын дагы сезбеди. Канчалык кайрат кылса да, күйүттүн жашы томуланды. Каныбек чоң атасы менен чоң энесин таанып ыйлады. Тааныганына дагы ыйлаган жок. Түшкө кирген арбактардай арбайып, бүчүрүнөн ажыраган куу арчадай тартайып, жашы жетсе да өлбөй, же жакшылык бетин көрбөй, балдардан ажырап, күйдөн кетип, күчтөн тайып элден бөлүнүп, ээн жерде жалгыз калып, уулдун уулу болгон өзүн күтүп олтургандыгына ыйлады. Буга дагы ыйлабады. Укум тукумунан бери кул болуп, жакшылык бетин бир көрүп, кабак керип күлө албай келе жаткандыгын ыйлады. Балам, сен эмне ыйладың? Күлгөндүн билгени бар, ыйлагандын көкүрөгүнө түйгөнү бар, балам. Балким сансыздын жайын билерсиң. Сүйүнүп, маңдай жарылып, коркуп жүрөк айрылат беле. Эгер сансыз өлгөн болсо ачыгын айт, балам, деп чал сумсайып Каныбекке тигилди. Кемпир жалт карап, алдагандай укмуштуу кабарды угузаар экен дегенсип, салаалаган жаштуу көзүн алайтып Каныбекке карап калды. Бирок Каныбек кемпир чалдын суроосуна дароо жооп кайтара албады. Суроого жооп кайтаруудан мурун сырды айтуу керекпи же жокпу деген оюн ача албай көпкө түнөрүп турду да, жок, башымды батырып, багалчагымды сайгыз электе сырды айтканым жарабас. Улуу чатка барып, энемдин өлүү же тирүүсүн билип, анан кайра келип сырымды айтып, бегайымды ажыратып алып, бул эки шордууну багайын. Сансыздын өлгөнүн азыр айтайын. Же өзүмдү деле азыр айтсамбы? Жок, болбойт. Мени билсе чырылдап ыйлашып, кетирбей чатак кылышат. Балким мени булар алаксытып жүргөндө колго түшүп калышым да мүмкүн. Эгер эми колго түшсөм кайра бошонуп аман жүрүү болбойт деп ойлоду Каныбек. Көпкө чейин сансыздын өлгөнүн кандайча айтып угузуунун амалын таппай, акыры комузун алып, күү аркылуу угузмак болду. Каныбек комузун күүлөп черткенде, чал кемпир каракул ботом деген күүнү эстерине салышты. Бирок Каныбек каракул ботом дегизип черткен жок. Жай болгон жалгыз ботоң дегизип чертти. Комузуну уламдан улам муңданды. Сырдуу түйүн, табышмактуу күү барган сайын шумданды. Каныбектин көзүнүн кычыктарына чолок жаш толуп, көзү тунжурап, колунун манжалары муңдуу комуз бетин тырмап, алда кимдин аянычтуу жалгызын угузуп, чердүү жүрөктөрүн жаралуу кылгандай болот. Комуз күүсүнөн улам, алдагандай жогорку түшүнгөнсүп, сыңар тизилеп, колун салаалап, сынып куураган талдын жалгыз бутагын тиктеп, кемпир көзүнүн жашын агызып, тунжурап катып калат. Чал болсо көзүнүн жашын жаңгана агызып түгөткөнсүп, кирпиктерин сууландырып, кабагын түйүп, өңүн сурдантып, сол жаккы мурутун тили менен тартып, эрди менен кысып, ичинен эчкирип ыйлагандай, анда санда алкымын бүлк-бүлк эттирип, өпкөсүн сыяктантат. Абышка, бул сыры терең чунак баланын чертип олтурган күүсүнө түшүндүңбү? Деп кемпир оозунан кайгынын оттуу жалынын чыгаргандай эчкирип жиберди. Ал да кимдин күткөн тилеги бошко чыгып, жүрөктөрүнүн баштарына муз куюлгансып олтургандыгына кейишип, кенедей жүрүп турган жел тынып, ыргалган токойлор мостойгондой болуп, асман ала булуттай бозоруп, закым жүрүп, баардык көрүнүш сур тарткандай болду. Ыйлабаңыздар. Ыйлап кайгырганча, жалгызыңыздардын туягы Каныбектин өмүрүн тилегиле деп, Каныбек комузун токтото улутунуп койду. Ал бала кайда болду экен деп, чал төмөн карап олтурган калыбынча сабырсыздык менен бошогон муңдуу үнүн чыгарды. Анын дагы көрбөгөнү калбады.
Mындан 10 жылы мурун сансыз өлгөндөн 3 күндөн кийин энеси экөө ушул көк сууга карап качкан. Кулдуктан кутулабыз жана чоң ата чоң энебизге барабыз деп. Анан эмне болушту? Эмне болсун ата? Кайра колго түшүшкөн. Шамырбектин иниси Түлкүбек Каныбекти кул кылып, Кашкардагы Зуннахун деген байга берген. Зуннахун Айдарбек таткага кул кылып берген. Жанагы ак жалды минип качкандагы ошол Каныбек, деди Каныбек. Оозуңа май айланайын. Чын айтасыңбы садаган? Деп кемпир Каныбекке карап умтулду. Чын энеке. Каныбек быйыл 20да. Экөөбүз теңбиз. 9дагы кездерибизде ата-энелерибиз экөөбүздү дос кылган. Мен бая күнү эжемдикине барганымда дагы Каныбекке жолукканмын. Кандай болсо дагы качамын деди эле. Акыры качты деп кемпир чалга карап Каныбек жылмайгансыды. Оозуңан айланайын деп кемпир Каныбекти эки бетинен эки өптү. Кой кемпир ыйлаба, сүйүн. Мен өлгөн сансызым тирилип, өчкөн отум жангандай болуп турам. Айдарбек татканын атын минип качкан Каныбек экени чын болсо, ал жаман уул чыкпаптыр. Каныбегим Каныбек көрүнөт. Ал уулум улонгон от, атылып жүргөн ок көрүнөт. Чал билинери билинбес кубангандай жылмайып койду. Күн кечпешин болду. Каныбек аттан ууга камынды. Досум Каныбектин чоң ата чоң энесинин экенсиңер деп козунун бир санынан башка этинин бардыгын кемпир менен чалга берди да ак жалды минип туруп, кошуңуздар чоң ата чоң эне. Саат сабыр жок болуп, жоболоңдуу жолтоодон аман болсок, арысы 15 күндө Каныбекти ээрчитип келем деп чал менен кемпирди аяп, аларды кыйып таштап кете албай тургандай жылмайды. Кемпир үйүнө жүгүрүп барып алып, келген арпанын унунан жасаган эки нанды Каныбекке берип, колубузда болсо түзүк эле берсек болот эле. Бирок жок. Мына бул нандын бирин ажарга бер, бирин Каныбек экөөң бөлүп же тегеренейин. Жарайт энеке. Мунусун ажар Аяш энеме берейин. Мунусун Каныбек үчүн жана өзүм үчүн ооз тиейин деп нандын четинен бир тиштеп чайнады. Балам, эми жөнөгөн турасың. Жанага дегендеги кайра качпа деген күйүңдү бир чертип коюп, анан жөнө балам. Жарайт ата деп Каныбек белиндеги комузун алып, кайра качпаны дагы чертти. Чал менен кемпир Каныбектин черткенине кубангансып турушту да, рахмат балам, ылайым өмүрүң узун болсун. Черткен күйүң сыяктуу өзүң да азамат көрүнөсүң. Бел алган тилегиңден кайра тартпа, беттешкен душман чыкса кайра качпа дешип баталарын беришти. 2 чакырымдай алыстыктагы кырда топтолуп турган бир топ адамдарды көрүп, тетиги топтошкон адамдар эмне кылып жүрөт болду экен, деди Каныбек. Мен артыман кууп жүргөн куугунчуларбы деп шектини жан жактагы көрүнгөн жерлерди айландыра карады. Чал сол колун маңдайына калкалап карап турду да, жер ченеп жүргөн төрөлөр көрүнөт деди. Тоонун эмнесин ченейт, деди Каныбек. Балам, көргөндөн көрө элегибиз көп. Алай эли орус падышасына багынганына быйыл туура 30 жыл болду. Ошондон бери алайдын түзүн арткан менен, адырын айры шыйрак саржан менен өлчөп бүтүрүп, эми аскалуу тоосуна алачы качын көтөрүп келди. Малга туяк пул алды, түтүнгө коломто пул алды деп чал айтканда сайраптын суу кечкен аттын табышы чыкты. Мени таанган бирөө болбосун деп ойлоду да, Каныбек талдын далда жагына имериле берди. Чал кемпир талдын арасынан шкаалап, жол тарапты карап калышты. Бети башы кызыл ала болуп, эки колу аркасына байланган арыкчырай орус жигитти эки стражник айдап бара жатат. Жигит тилин тартпай сүйлөп баратат. Айдап бара жаткан экөө дагы ачууланып, ат үстүнөн тээп, кээде чаап, аттын өңгөгүнө салып бара жатат. Кемпир чал алардын эмне деп айтканына түшүнбөсө дагы окуянын кандайчылыгына түшүнүштү. Каныбек кайра келди да, ким экен? Ким болот эле балам? Ал дагы орустан чыккан бир шордуу боло турган. Өгүнтөн бери жер ченеген төрөлөрдүн аттарын кайтарган малай сыяктанды эле. Өткөн жума күнү 5 атын ууруга алдырып жибериптир деп уктум эле. Ошол шордууну мурутун чычайткан бир экөө айдап бара жатат деп чал үшкүрүп койду да, эми балам жөнөгүн. Жездеңдин атын уурдап минип келе жаткан көрүнөсүң. Бул чоң жолго түшсөң, ак жалды акмалап жүргөндөрдүн колуна чалынып калаарсың. Мына мындан ары 40 ууда жалгыз аяк жол бар. Кулун эмбес, кулдан бес, ата козу как маңдай, анда кул чыңкылдак, 9 булак, торала, жылгындуу эгизек деген жерлер бар. Ошол эгизекти мындай эңкейип түшө калганыңда Нуранын суусун кечесиң балам, деди чал. Кош эме, балакетиңди алайын балам. Каныбегиңди бизге бир көрсөт деп кемпир Каныбекти ат үстүнөн эңкейип, эки бетинен эки өптү.
Çalдағы Kanıbek жөнүндөгү аманатын айтып, Kanıbектин колунан öptü. Men öpsüңөр эле, Kanıbekти öpкөнүңөр ошол деп, Kanıbek күлө чалдын көрсөткөн жолуна түштү. Кемпир чал жарданып карап калышты. Кемпир, карачы, Каракер ат жылкынын асыл экен да, теги жигит адамдын асыл экен. Эки асылдын бара жатышын кара деп, чал күлүңдөп, чал, сен жакшы байкачы, ушул бала соо бала эмес деп, көзүн тунжуратуу менен кемпир Каныбекти тиктөөдө. Эмне үчүн? Болор болбос шек алып калдым. Мен деле шек алдым. Баардык сырын чечилип бизге айткан жок. Аның ырас. Бирок атынан шек алдым. Кандайча? Айдарбектин акчалы кандай ат эле билесиңби? Билем. Дал ушул аттай Каракер, бирок каңтаргалык жалында бир топ акылы бар дегенде, куураган чал деп, кемпир көзүн алайта ачуу үнүн чыгарып, чалды жакындан алды. Эмне болду деп чал чоочуп кетти. Каныбегим ушул турбайбы деп, кемпир үнүн дагы каттуу чыгарганда, кантип? Жакшы эле кыраакы чал элең, сени Кудай урган турбайбы? Атынын каңтаргалык жалында бир топ акылы бар экен. Эрин оңдоп токмуш болуп жатып, тердиктин алдына ак жалын жашырып койду. Жалгыздын жалгыз чырагы, артында калган туяк ушул экен да деп, чал Каныбектин артынан жүгүрдү. Бирок эки асыл токойдон токойго жашынып, эки шордуунун арманы ого бетер ашырып, мант берген түлкүчө алдакимден изин жашыргандай, кемпир чалдын көзүнөн кайын болду. Тар заман. Кийинки бөлүмдөрдө.